Саламатсыз ба? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Марат Усеналиев: Мугалимдер акча алган болсо, аларды жоопкерчиликке тартабыз. 13 сентябрда жаңы окуу жылынын башталышына арналган маалымат жыйында өтүүдө. Анда Билим берүү жана Илим министрлигинин мектепке чейинки билим берүү башкармалыгынын башчысы Марат Усеналиев мектептеги акча чогултуулар боюнча төмөнкүлөрдү билдирди. Эгер мугалимдер акча алган болсо, аларды жоопкерчиликке тартабыз. Ошондой эле каражат чогултуп жаткан учурлар болсо, анда атайын кызматтар, тагыраак айтканда милиция, сот деген бар. Ошолорго кайрылуу зарыл. Бизге китеп эмнеге жетпей жатат, мугалимдер эмнеге сабак өтпөй жатышат деген суроолор менен кайрылса болот, деди Усеналиев. Мелис Мырзахматов чек араны чечүү жолдорун атады. Ош шаарынын мурдагы мэри Мелис Мырзахматов чек ара маселесин кантип чечүү жолдорун атады. Бул тууралуу ал журналист Майраш Базлакуновага берген маегинде билдирген. Анын айтымында чек араны чечүүдө далилдер жана сабырдуулар керек. Чек араны бир күндө бир айда чечүүгө шашпай алгач өзүбүздүн жер экендигин тастыктаган документтерди топтош керек. Сабырдуулук менен кошуналар менен мамилени бузбай чечүү үчүн. Алардын да жүйөсүн угуу зарыл. Мисалы, Өзбекстандын Фархат деген суу бөлүштүрүүчү жайын тажиктер басып алган. Өзбекстан шашкан жок, 6 жылдан кийин документтерди негизинде кайтарып алды. Мына ошондуктан өлкө кубаттуу болсо, далилдер да жетиштүү болсо, чек ара чечилет, деди Мырзахматов. Курсан Асанов быйыл Атамекендин бактысын сынаганы калды окшойт. Курсан Асанов Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев менен сүрөткө түшүп, соц тармакка жарыя кылды. Бул көрүнүштү биригүүнүн алгачкы саамалыгы катары бааласак болот. Былтыркы парламенттик шайлоодо Курсан Асанов бүтүн Кыргызстан партиясы менен аламан каттанган. Адахан Адымаров менен пикири келишпей калгандан кийин Атамекенди тандап саясий бактысын сынап көрүүгө бел байлады окшойт. Булак Азия News. Илим Карыпбеков: жаңы парламенттин депутаттары мурдагыдай болбойт. Жогорку кеңештин депутаттарынын укуктары мурдагыдай болбойт. Алар эскиси сыяктуу күпүлдөй албайт. Мындай пикирин Илим Карыпбеков НТС каналынын эфиринде билдирди. Анын айтымында жаңы парламент азыркыга караганда башкача болбойт. Парламенттин депутаттарынын саны азайган менен сапаты мурдагыдай эле болот. Бирок оппозициялык партиялар келсе, алар трибунаны сүйлөөчү аянт катары колдонот. Эми мурдагыдай күпүлдөп министрлерди чакырып алып, ишенбөөчүлүк көрсөтө албайт. Андай функциясы жок. Мындан ары болгону мыйзам чыгаруу милдети менен гана алектенет, деди Карыпбеков. УКМК Корея менен 5 миллион долларлык долбоор боюнча макулдашты. Колика Кыргызстандагы киберкоопсуздук боюнча долбоорду каржылайт. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы кабарлайт. Маалыматта айтылгандай, Кыргыз Республикасынын УКМК Корея эл аралык кызматташтык агенттиги менен Кыргыз Республикасындагы компьютердик инциденттерге ыкчам чара көрүү борборун түзүү гранттык долбоорун ишке ашыруу боюнча талкуулоо протоколуна кол койду. Салтанатка УКМК төрагасы генерал-лейтенант Ташиев Камчыбек, Корея Республикасынын Кыргыз Республикасындагы атайын ыйгарым укуктуу элчиси Ле Бонже Мырза жана Колика өкүлчүлүгүнүн Кыргызстандагы директору Мырза Ли Джунг катышты. Кыргыз Республикасында компьютердик инциденттерге ыкчам чара көрүү борборун түзүү долбоору өлкөдөгү кибер коопсуздуктун абалын бекемдөөгө багытталган. Колика долбоорунун алкагында SOS борборунун өзүн түзүү жабдуулар жана программалар менен камсыздалат. Мамлекеттик органдардын кибер коопсуздугун коргоо жана адамдык потенциалды өнүктүрүү боюнча чечимдерди жайылтуу пландаштырылууда. Долбоорунун узактыгы 5 жыл. Бул долбоорду ишке ашыруу каражаты 5 миллион АКШ долларын түзөт. Ош базарындагы сатуучулар башкы прокуратуранын алдына митингге чыгышты. 13 сентябрда башкы прокуратуранын алдына Ош базарында иштеген айрым сатуучулар митингге чыгышты. Алар буга чейин базардагы мыйзам бузууларга шектелип камакка алынып, көп өтпөй үй камагына чыккан Дилором Кадирова менен Дарья Кадыркулова мыйзамсыз аракеттердин кайрадан улантып жаткандыгын айтышат. Ошондой эле митингге чыккандар күч органдары, милиция кызматкерлери мыйзамсыз аракеттерди колдоп жатышканын да билдиришти. Башкы прокуратура бул боюнча азырынча эч кандай маалымат бере элек. Сүйүнчү Калыс Нурланбек уулу карата спорту боюнча дүйнө чемпиону болду. Орусиянын Казан шаарында өтүп жаткан кымыш оюндарында мекендешибиз Калыс Нурланбек уулу карата спорту боюнча алтын медальга ээ болду. Бул тууралуу жаштар иштери жана дене тарбия спорт боюнча мамлекеттик агенттигинен билдиришти. Маалымат кылайык, Калыс Нурланбек уулу 67 кг салмак категориясында күч сынашкан. Ал алгачкы беттешинде орусиялык спортчуну 5-1 эсебинде жеңген. Белгилей кетсек, 11 сентябрда Казан шаарында өтүп жаткан кымыш оюндары жыйынтыкталып жатат. Белдештер 4 сентябрда башталган.
Назир Айтбекова, акыркы жолу Алексейди көргөнүмдө алдыга кадам таштап эле артты көздөй кетенчиктеп бараткандай болду. Алексей Филатов менен акыркы ирет жолукканымда алдыга кадам таштап эле артты көздөй кетенчиктеп бараткандай болду. Бул тууралуу алып баруучу Назир Айтбекова өзүнүн Instagram баракчасына жазып чыкты. Акыркы жолу сагынып кеттим, көптөн бери көрүшө элекпиз деп телефон чалды. Жолуктук, сырдашып отурдук. Ал менин ийгилигиме кубанчу дайыма. Каякта эмне кылып жүргөнүмдү интернет баракчаларынан көз салып турчу. Мен анын алгачкы жолу көргөндө абдан таң калгам. Кышында көйнөкчөн, бир шым менен жука, боору ачык күрмө кийип, жылаң баш жүрө берчү. Тоңуп каласың деп эле чебелектеп турчумун. Ал укмуштуудай энергиялуу, каны кайнап, көзү жайнап, жашоону сүйүп караган, ордуна тура албаган, идеяга бай, шуулдаган жигит болчу. Акыркы жолу жолукканда башка Алексейди көрдүм. Ындын өчкөн, кайнаган энергиясы жок, өзүн жолун жоготуп алып таппай аткандай көрүндү. Баягыдай шакылдап сөз талашкан жигит жок, табынан тайып калгандай сезилди. Жашоодо чоң сокку алып, сынып калгандай, алдыга кадам таштап эле артты көздөй кетенчиктеп бараткандай болду. Мен Лиха тайымды, ушинтип атачуумун аны, тааныбай турдум. Ал менден кичүү болсо да, эки кадам алдыга тургандай сезилчү дайым. Мен ага карата түздөнүп, көп нерсени андан үйрөнчүмүн. Эски күндөрдү, баягы хит парад дестегенде көзү жайнай түшөт да, ошол күндөрдү сагынат. Кеткиси келет, ошондогу атагынын, ошондогу сонун күндөрдүн элесине жылынып, ал күндөр алыстагы ан сайын үшүп аткандай сезилди. Мен анын көзүнөн өзүнө болгон ишенимин да, келечекке болгон үмүтүн да көргөн жокмун. Бирөө тартып алгандай, баягы устатымдын илебин таппай таң калдым. Жашоосунда кандай өзгөрүүлөрү болгонун, жан дүйнөсүнүн жараларын, муңайым көздөрүнүн сырларын айткан жок. Ал эч кимди жашоосуна алчуу да, аралаштырчу да эмес. Мен аны абдан жакшы көрдүм. Ичим эзилип, башкалардан коруп, уктап калса үстүн жаап, курсагын ойлоп, инимди кайтаргандай кайтарып турчумун. Канчалык боорума кыскым келди, кыстырган жок. Дайым тикенегин салып, баарыбызды оолак кармачу. Сырларын, жараларын, муңун өзү менен кошола кетти. Жашоосуна карегине үмүт отун жандырып, жан дүйнөсү даба боло албаганым өкүнүчтүү. Кош бол менен сахналаш, эфирлеш бир тууганым. Алексей, сен мени таптап, сахна талаасына жарышка түшүргөн устатым катары төөлүк каласың, деди ал. Эске салсак, алып баруучу Алексей Филатов 12 сентябрда коронавирустан улам каза тапкан. Ал болгону 32 жашта болчу. Турусбек Түмөнбаев кызматтан кетти. Жапаров унаа ишканасын текшерүүнү тапшырган. Санариптик өнүктүрүү министрлигине караштуу Унаа мамлекеттик мекемесинин директору Түмөнбаев Турусбек Тогузбаевич ээлеген кызматынан бошотулду. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдирди. Маалымат кылайык, тийиштүү буйрукка Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов кол койгон. Эске сала кетсек, 12 сентябрда өлкө башчы Садыр Жапаровдун Унаа мамлекеттик ишканасын тыкыр текшерүүгө алууну тапшырган. jtv.kg Жашыруун соода мафиясы кармалсын. Ош базарынын соодагерлери митингке чыгышты. Бүгүн 13 сентябрда Ош базарынын айрым соодагерлери жашыруун соода мафияларын камоо талабы менен башкы прокуратуранын имаратынын алдына митингке чыгышты. Митингчилер соода мафиялыгына айыпталып камакка алынып, кайра үй камагына бошотулду делген жарандарга байланыштуу нааразычылык акциясына чыгышкан. Митингчилер ал жарандар үй камагына чыккан соң мурун аларга каршы чыккандарга карата коркутуу, үркүтүү иш-аракеттерин жасап жатканын айтышууда. Ошондой эле митингке чыккандар башкы прокурор Курманкул Зулушевдин кабыл алуусун талап кылып жатышат.